Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Көк түстүү кулун сатууга чыкты. 5 айлык кулун экен. Азыр тайдын маалыматын алып беребиз тайдын ээсинен. Кандай болгон кулун, эмне болгон порода, кыргыз жылкыбы же? Азыр биринчи кулунду көрсөтөйүн. Кулундун жоондуктары аябай жакшы экен, мына башындагы көргүлө. Асыл байке, кулун боюнча маалыматты бериң эми. Кандай, эмне болгон кулун? Бул кулун 5 айдан 6 айга кетип атат. 5 айдан 6 айга эми кетип атат. Бул кара байыр. Кара байырбы? Бишкек, Чүйдүкү. Жеңилдиктери жакшыбы? Жеңилдиги өтө жеңил. Тишин ачып коюңчу, ушу кенже кулун экен, тишинен байкайт. Мына. Бир конус ноктосу кармаган. Эми жаңы жарыптыр тишин. Жаныбар болду. Ден соолуктар кандай? Ден соолугу жакшыбы тайдын? Ден соолугу өтө мыкты. Буттарычы? Буттары соо. Тазабы буттары? Таза буттар. Чыйык жери жок. Омурозу, туяктарына көргүлө, арканкы буттары, мына. Ден соолугу жакшы дейт туугандар. Тайдын дареги кандай, бир айтып коюңчу өзүңүз дарегин. Тайдын дареги Новопавловка. Новопавловка. Мына, туугандар. Бунун баасы канча? Баасын айтың эми. Баасы 65. 65 000. Кеми барбы? Кеми бар. Кеми бар экен, туугандар. 65 000 сурайсыңар, мына көкчө болуп сатууда. Дарегин айтып өттүк, маалыматтарын сурадык, сурайсыңар, туугандар.